Өткөн жылы Ош шаарынын 5 көчөсүнүн бузулуп жарылган участоктору капиталдык ремонттон өткөн. Жалпысынан долбоор боюнча 6 чакырым 800 метр жолго асфальт төшөлгөн. Жол салууга республикалык бюджеттен 125 миллион сом бөлүнүп, тендерди Оштогу Үсөн Аманаттуу компания утуп алган. Бирок бир жыл өтпөй эле жаңы салынган Абдыкадыров көчөсүнүн 350 метрдей жери талкаланып калган. Бул жерде газопровод өткөн. Газопровод ошо кеч бүтүрдү. Ошого байланыштуу бул жол кеч башталып калды. Анан анча мынча мындай аткара турган жумуштар кышка кирип кетип калып калды. Ош шаардык жол башкармалыгы тарабынан ремонттолгон объекттерди кабыл алуу комиссиясы түзүлгөн. Анын мүчөлөрү жасалган иште келтирилген мүчүлүштүктөрдү аныктаган соң ишти кабыл алуудан баш тартышкан. Кемчиликтерди жооп берет, ким төшөсү алсо сага жооп берет. Анткени бул келечектеги жол, бул жолдун курулушу өтө кымбат болуп атат бүгүнкү күндө. Буга окшоп сапатсыз курулган жолдор көп. Алсак ноокатта салынган жол бир жылга жетпей тамтыгы чыгып калган. Кызылкыя шаарынын ички жолдору да тез арада эле начар абалга келген. Бирок талапка ылайык курган компания оңдоп түзөп коюуга тийиш деп эле сапатсыз иши үчүн жоопко тартылбай келет. Надзорщиктер каяка карап жүрдү эле? Мэриянын тиешелүү бөлүмдөрү, өзүнүн муниципалдык кызматтары бар. Ошолордун жоопкерчилигинде кошо караш керек да. Бул эң чоң акчаны ыргытып ишти дагы кайта өзүңүн эсебиңен жасап бер деп атат. Албетте, бул финансылык санкцияны коюш керек. Финансылык санкциядан тышкары дагы багы кемчилик кетирген ишкана мекеменин жетекчисинин жана тиешелүү адистеринин жоопкерчилиги административдик керек болсо жанагыл кылмыш жаза кодексинин негизинде да булардын жоопко тартып мындай көрсөтмө иретинде элге калкка жарыялап койбосо бул уланып кете бере турган нерсе да. Быйылкы жылга Ош шаарында жол курууга акча каралган эмес. Болгону калаа көчөлөрүнүн жыртык тешиктерин бүтөө иштерине гана каражат бөлүнгөн. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.